Азимжан Аскаров деген ким? Ал этникалык өзбек улутундагы жаран, аба укук коргоо уюмун жетектеген жана 15 жыл бою Жалал Абад облусунун Базар Коргон райондук милициясы тарабынан жасалган кыйноо фактыларын чагылдырып келген. Аскаров 2010 жылы Юн Когулаңында милиция тарабынан кармалган. 2010 жылы өлкөнүн түштүгүндөгү жаңжалдардын жыйынтыгы боюнча катаал өкүмдөр этникалык өзбектерге чыгарылган. Аскаров алардын катарын толуктаган. 2010 жылы сентябрда Базар Коргон райондук соту аны өмүр бою эркинен ажыратуу өкүмүн чыгарган. Азыр Азимжан Аскаров чыгарыбыз, эртең күн дагы кайталанбайт деп ким айталат? Ошон үчүн ушу сабак болуп ошол киши өмүр бою ошо түрмөдө отуруш керек. Азыр аны чыгарыбыз, эртең күн дагы бириси чыгат. Тынч жаткан биздин мамлекетибизди булар эки улутту кагыштырып, канга боеп коюшту. Эл аралык укук коргоо коомдоштугу дүйнө жүзү боюнча Аскаровду коргоого арналган акцияларды бир нече жолу уюштурган. Бирок мындан майнап чыккан эмес, анын үстүнө жогорку соттун чечиминин үстүнөн даттанууга мүмкүн болбой калган. Анткени менен Аскаровду азырга чейин эркиндикке алып чыгуу аракеттери көрүлүүдө. Ошол эле учурда Юн окуясынан шейит болгондордун урук туугандары Аскаровдун абакта өмүр бою отурушун талап кылып келишет. Адам өлтүргөнү баардыгы тастыкталып атса, ошого иш чараны башкаргандыгы тастыкталып атса, анан эмне дагы эмне керек буларга? Кайсы жагдай менен, кайсы неме менен чыгарып алышат буну? Биз ошого өтө нааразы болуп турабыз. Бизди жаңылабасын, биздин жаратуубузду козгобосун, тынч ошо өкүм боюнча калсын. Биз кыргыз элин кыргыз тарыхта жазылып калбасын. Ушундай эки эл чабыштырып, ушу кыргыз элине бүлүк салган адамды ушундай бактап чыгарып алган кыргыз эли деген неме калбайды. Ушуну тиги оондун эмеси, биздин ички саясатыбызга киришке эч ким акысы жок. Аскаров тагылган айыптан улам абакта жатат. Бирок анын акыркы учурдагы аракеттери эл аралык уюмдарга кайрылып, Кыргызстандагы укук коргоо органдары эрежени бузуп иш алып барып жатканын айтып таттанып келет. Күнүбүз курана, күнүбүз текти. Жаңы виноват, неабыл там депрессия. Өмүр бою эркинен ажыратылган жаранды эркиндикке алып чыгууну көздөгөн топтордун сап башында сырттан келген бейөкмөт уюмдар турат. Аскаровду жактаган тараптарга соттор тарабынан оң чечим болбошу керек. Антпесе улутчулдардын чырагына май тамат дегендер басымдуу. Азиза Абдрасулова, Турсунбай Акын бар мында, Али Исмаилова, булар бүтүн акчасын алып алган, миллион доллар деген алып алган булар. Ошон үчүн эми тынч жаткан элдимдеги быйыл 10 жыл болду. 10 жыл болгондон эми козгоп деп атам аны чыгарып. Аны 60 жашка көрсөтүп сразу 60 жашка түрмө деле аны адамды алып. Эмнеге чыгарат аны? Бул биз нааразыбыз. Эси муну чыгара турган болсо биз өлбөгөн жерде калабыз. Сот укук коргоочу Азимжан Аскаровдун иши боюнча отурумду 6 апрелге жылдырды. Аскаровдун адвокаттары кассациялык даттанууга кошумчаларды киргизген, бирок прокурорлор аны менен таанышууга жетишпей калгандыктан сот отуруму жылдырылды. Буга чейин Аскаровго карата тагылган айыптар жеңилдетилген. Тактап айтканда, массалык башаламандыкты уюштуруу беренесинин жаза жылы азайтылып, улутуна карап киши өлтүрүү беренеси киши өлтүрүү беренесине алмаштырылган. Дамир Конышбеков, Шерзат Эгембердиев, 7-канал.